Эмеспи иштеп. Бул биздин мурда корпусубуз 66-жылы салынган, биринчи 66-жылы психиатрия. Мына микрорайондо жок эле. Ооба. Кийин жанагы физический түрдө салганда эскиргенине байланыштуу барып бузган. Мына бизге КПКдагы Мына эми бул жерге азыр мындай кылсак, тараптагы биздин тараптардын фондору бизге. Азыр, ооба, эме, кадастр, бул жер кадастр. Аян канча, аба? 1 гектар. 1 гектар. ОМС. Отомчу. Биздин жерби? Биздики Минздрав карайт. Мамлекет. ФУГИге карайт, э? ФУГИге карайт. Мына биз мындай кылып, бул мына 2018-жылы чечим берген. Алардын составында. Бизге бул почти иштебейт экен да. Кароолдон башка эч ким жок. Кароолдон башка эч ким жок. Мындай кылып. Значит, атыңыз ким эле? Абдырахман Төлөевич. Абдырахман Төлөевич, бизде азыр больница жетпей атат. Биздечи? Бизде больница жетпей, доктор, бизде канча отделение эмеде, ОшГУда азыр? Терапия бир, терапия эки. Дагы? Кардиология поликлиникада. Кардиология. Пунктубуз Ошский районунда. Травмпункт, төрт отделение. Анан үч отделение жана эски больницада место жок калып калган, ал жерде. Ортопедия, лор глазна. Азыр бизге орун жетишпейт, туурабы? Ну, ушул жерге көчүшүбүз керек экен бизчи. Ушул жерди Отделение көчөдө. Ооба. Азыр эметели. Ооба, мен түшүндүм, аны жасабайсыз. Так, аны жасабайсыз деле. Так, значит, эметпейликпи? Ушул жерди алып, ордуна больница курушубуз керек экен да, доктор. Я. Давайте хотя бы, ооба, жолдун боюнда, центр экен. Кара, багы менен. Мусор болуп жатат экен да жөн эле, а? Давайте эметели. Ушул жерди, я, ФУГИге кат жазып, Больница салынса, кайра эле Минздравка да. Кайта эле, ооба, кайта эле Минздравка да. Буяктар эмне болгон эме? Я, Ушул жердин документтери, фотосъемкасы бар го. Ошол фотосъемкасын үйлөрдү чыгарып таштап туруп жасап. Жок, болбойт бул соцобъекттерди. Бул мурда, я. Мына эки здание алып бар, анан мына. Мончу мурдачы, тетиги забордун ичи болуп турбайбы? Забор алды менен той тургандан кийин бир келип айтты да, силерге деп мына алып жак алып тиешиңиз жок деп. Ким айтты? Менен келип кадастрда. Жок, сиз изначально айтсаңыз, ушунун баары караган. Мына нефть немеге чейин барган да. Нефть, нефть бар го. Так, эме, кадастр. Полный такта берчи. Полный такта бер. Канча үй больницанын территориясына кирип кеткен. Макулбу? Общий эмесин такта, общий аянтын такта дагы, мурда кандай болчу? Кийин канча үй салынып кетти? Могу эменин территорияны, больницанын аймагында, макулбу? Олар бүт баарын чыгарыш керек, бул болбойт да. Бир больница салалы бул жергечи. Мына бул жер нефтке чейин барган. Ооба. Олар бүт забордон бери больницанын территориясы болгон да. Я. Все заброшенный экен да. Никому керек, эч кимге кереги жок. Мына ушул дагы больницанын территориясы болгон. Я. Бул жактарда дагы. Мынакей. Карачы. Бул жерде эмне болгон? Илгери канча? Могулар деле Мурда өзү ушул больницанын территориясы болгонбу? Давайте. Жети сегиз үй салынып. Ушул жерде. Канча? Жети сегиз үй. 9 үй бар. 9 үй бар. Өздөрү эле иштегенден келе берилген экен. Все, баарын тактагыла. Эме, кадастр. ОМС, тактап бергиле, макулбу? Канча кимдер алынган? Кимдерге берилген, баарын тактагыла дагы, общий территория неметип, выселение кылабыз баардыгынчы. Бул жагы кооперативага чейин азыр эски забор турат. Эски забор турат. Могул жерде бийигирээктен көрүнө турган жер жок бул жерде. Жок. Азыр могул жакта, ар жакта көчө бар да. Жолдон көрүнөт, жолдон. Барсак, мына кооператива менен Мына келет. эки партнер жактан түшүп болот. Давайте. Көрсөтөлү. Баарын тактап бергиле. Сиз булардын баарын кайтып алыш керекпиз. Булардын баарын кайтып алып, больницанын балансына өткөрүш керек, доктор. Өткөндө Бул документтерди берген. Мен жетекчи болгондо берген документтер бар. Сиз анда 17 жыл жетекчи болуп иштесеңиз, могулардын баарын сиз берипсиз да. Жок. Ким берди? Мага чейинки, мен келгенде, 2008 жылы келгенде, бул мага документ берип, улар үйлөрдө уже. А үйлөр бар бекен эле? Бар да. А мен келгенде Хорошо. бар эле аларчы. Хорошо. Бизде азыр больница жок, жети отделение көчөдөбүз. Ар кимде арендада отурабыз. Больницабыз жок. Бул жерде караң, кандай сонун эмелер талкалап отурасыңар. Буну биз эме кылдык, мына бир катар боюнча жакында баштайын деп атпайбы. Я баштабайсыңар муну силер. Мону кара, талкаланып жатканын карачы. Мону кара, талкаланып жатканын. Эмне деген жер жатат? Ооба, поликлиника жок. Клиникасын кошуп салса болот да. Мынакей. Так. Ушундай эле. Забордун ичинен бери, а? Бул жагычы? Бул жагы дагы. Бул жагы дагы карайт. Я. Кошуп салса болот да. Ооба. Карачы. Эмне дегениң? Карачы. Мамлекеттик ушундай да. Мамлекетти ушинтип талап, тоноп жок кылышты да. Айбай, таң көрүп. Атаны кокуй. Эмне деген жерлер жатат, карачы. Бул жер 1 гектардан көп, доктор. Бул жер карачы, бакты. Эмне деген бактар жатат, карачы. Мына карачы. Никому не нужный да, кара. Эч кимге кереги жок жатат. Мынакей. Кандай сонун. Кандай сонун эме экен. Оларчы? Олар да больницаныкы да? Больницаныкы. Я. Ар жагынан жукат, чебе жагын. Я. Нарактан да. Бул жер где-то бир 2,5 гектар чыгат. Если не больше. Ооба. Ай, оң караң. 3 гектар жер чыгат да. Оң ФУГИге кат жазып, демек, алыш керек экен да. Алып, о больница куруш керек. Кара, же поликлиника жок, же больница жок. Я. Я. Ооба. Азыр сапарды бүт оңдогон менен азыр. Кантип киребиз ар жака? Я. Бул да берилип кеткен го дейм, я. Ооба, бул частный өзү. Я. Частный. Жеке менчик өзү. Жеке менчик булар бардыгычы. Булар 2002, 2003 берилген экен булар. Бул дагы ушу мектепти, неме, больницанын территориясы болгонбу? Мына забор жазбыш. Так. Нар жагы, а? Могуларчы? Булар больницаныкы. Жок, могу наркы жагында кантип көрсөк болот? Аны кадастр менен такташ керек. Я, Кадастр. Эме, кадастр. Балким, ошол үйлөр деле кириши мүмкүн. Кадастр. Кадастр келип, ушул үйлөр деле кириши мүмкүн тактаса. Могу үйлөрдү тактаса болобу? Я. Ха, могу медресе дейт. Карачы. Мына, мынау да больница. Кара, эч бул жерге бир. Моган кара. Моган карачы. Моган кара. Зданияларын карасаң, моган кара мына. Төлөйүнчү. Мына сиз болсо место таппай жүрөсүз. Мына место. Ушунча мамлекетти талап тоноп жешкенде буларчы, карачы, эми карап коюш керек эле. Карачы, могу ичин карасаң, могу просто азыр киргенде невозможно, токой болуп кетиптир. Кадастр. Сиз архитектор. Азамат Каныбекович. Сиз, так. Деме ОМС сиз, Замирбек Кубаевич, сиз көзөмөлгө алыңыз. Полностью жерди карап чыгып, топосъемкасын карагыла, мурдагы документтерин баарын карагыла. Так, андан кийин бул эмеге кат жазып, Минздравка кат жазабыз, бул же ФУГинин балансында, ФУГиге кат жазып туруп, жерди алып өзүбүзгө, мэрияга алып туруп, бияка больница курушубуз керек. Поликлиникасы менен кошуп. Бул жерде поликлиника жетпейт, билесиз да. Ооба, поликлиникасы аябай начар. Мына кара, канча деген жер жатат. Бул бир, экинчи. Могу больницанын ичине мурдагы аянты канча болчу, азыркы аянты канча калды и канча үйлөр курулуп кетти. Баардыгын тактагыла, баарын тактап туруп, эмненин негизинде берилип кетти. Бул соцобъект болсо, соцобъект деген приватизация болбойт. Приватизация болбойт. Так, соцобъекттер, бала бакча, мектеп, больница, сквер, бак, тротуар, жол приватизация болбойт. Туурабы? Ошон үчүн мунун баардыгын карап чыгып, эметели дагы предписание берип, баарын выселение кылыш керек. Ушундай шаардын центри, эми мурда шаардын чети болсо керек бул жер. Эң чети болчу. Ооба, мурда шаардын чети болсо керек, эми Экинчи автобустан бери жака эч үй жок эле да. Ооба. Мектеп да жок Карап ушул болчу. жерди мэриянын балансына алалы, в срочном порядке больница надо построить, больницу. Шайыр Төлөевич, сизде азыр канча отделение дедик? Жети отделение. Жети отделение. Терапия бир, терапия эки, травматология, кардиология, Глазной. Глазной, лор, лор, ошо алтоо. Травмпункт. Травмпункт. Ооба. Жети отделениябыз көчөдө. Мына как раз ушул жерге куруш керек больницанычы. Кат даярдагыла бүгүн, макулбу, кат даярдап, муну срочный порядке алайлык. А калган могу эме берилип кеткен, мыйзамсыз берилип кеткен жерлерди өзү акырындап тазалайбыз. Все, давайте, садик, кеттик. Майли, агай, ооба, жакшы туруңуз.